Жүрөктүн лоокторуна жазып ала турган беш аят. Мени чакыр, ошондо мен сага жооп берем. Мен сага сен билбеген улуу жана кол жеткисиз нерсени көрсөтөм. Жеремия, 33-бап, 3-аят. Мага күч кубат берген Ыйса Машаяк аркылуу баардыгын кыла алам. Филиппиликтер, 4-бап, 13-аят. Коркпо, анткени мен сени мененмин. Үрөйүңдү учурба, анткени мен сенин Кудайыңмын. Мен сени бекемдейм, сага жардам берем. Мен сени өзүмдүн адилеттигимдин оң колу менен колдойм. Ышая, 41-бап, 10-аят. Мени издейсиңер. Эгерде мени чын жүрөктөн издесеңер, табасыңар. Жеремия, 29-бап, 13-аят. Эгерде күнөөлөрүбүздү мойнубузга алып, ачык айтсак, ишенимдүү жана адилеттүү Кудай күнөөлөрүбүздү кечирет жана бизди баардык адилетсиздиктен тазалайт. 1-Жакан, 1-бап, 9-аят.